Өлкөдө 17 июль саат 10:00 карата коронавирус чуккан жаңы 603 учур катталды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Маалыматка ылайык, жалпы коронавирус чуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 13101 адамга жетти. Алардын ичинен Бишкек шаарында 300, Ош шаарында 67, Чүй облусунда 82, Ысык Көл облусунда 6, Ош облусунда 42, Баткен облусунда 53, Жалабат облусунда 48, Талас облусунда 5. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 13101 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 6027, Ош шаарында 1270, Баткен облусунда 513, Жалабат облусунда 805, Ысык Көл облусунда 418, Нарын облусунда 654, Ош облусунда 787, Чүй облусунда 2278, Талас облусунда 109 учур катталды. Ал эми бир сутка ичинде 86 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 3821 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан бир сутка ичинде 378, жалпысынан 2275 киши айыкты. Жалпысынан өлкө боюнча айыккандардын саны 6096 кишини түздү. Тилекке каршы сутка ичинде пневмонияны эске алганда COVID-19 илдетинен 83 адам кайтыш болду. Айыгып чыккан бейтаптардын саны бир сутка ичинде 86 бейтапты түздү. Анын ичинен Бишкек шаарынан 13 бейтап, Чүй облусунан 25, Ош шаарынан 10, Ош облусунан 1, Нарын облусунан 2, Ысык Көл облусунан 5, Жалабат облусунан 21, Талас облусунан 1, Баткен облусунан 8 бейтап айыгып чыкты. Бул бейтаптардын кайталанып алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Ооруканадан жалпы 3821 бейтап айыгып чыгарылды. Мындан сырткары үйдө самоизоляция болуп дарыланып жаткан жарандарыбыздын арасынан бир сутка ичинде 378, ал эми жалпысынан 2275 адам айыгып чыкты. Жалпысынан айыгып чыккан адамдардын саны 6096 түздү. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Анда өлкөнүн жол тармагынын азыркы абалы жана аны өнүктүрүү келечеги талкууланды. Транспорт жана жолдор министри өлкөнүн ички жолдорун, ири автотрассаларын куруу жана реконструкциялоо боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү жөнүндө маалымат берди. Кечээ мына селдер жүрдү, нөшөлөгөн жамгырда, катуу жамгырдан кийин жолдорду алып кетти, тондо, лейлекте. Ички жолдорду алып кетти, алар боюнча эмне иштер жүрүп атат? Сиз айткан сел жүрүп кеткен жерлердин баары жолу ачылган, ремонтторду тоңдо, береговой укреплениялардын баарын жасап толук кандуу уже жасалды жумуштар. Министр Маданият Жалал-Абад жолунун курулушун улантуу, түндүк-түштүк долбоорун ишке ашыруу инвестициялык долбоорлор боюнча пландык иштерден маалымат берди. Андан сырткары Бишкек Каравалта автожолун реконструкциялоого токтолду. Азыркы тапта пандемияга карабастан жыл соңуна чейин бардык трассаны асфальттоо иштерин жыйынтыктоо тууралуу подрядчылар менен келишимге жетишилген. Ошондой эле каражаттарды үнөмдөөнүн эсебинен Бишкек шаарынын 7 километр жол тилкесин пландаштырылууда. Бишкек Карабалтада бүгүнкү күндө 36 километр органоминеральный слой салынган, 25-28 километр биринчи слой асфальт салынган. Бүгүнкү күндө Бишкек менен Сокулуктагы жумуштар болуп атат. Азыр сүйлөшүп атабыз, могу 7 километр калып калган да, 8-чи километрден 15-чи километрге чейин проектке кирбей, Бишкектен чыгып аткан жеричи. Бул экономиялык каражатты жумшап атасыңарбы? Ошону экономия средствага жасайлы деп атабыз. Президент Сооронбай Жээнбеков Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору боюнча бардык тараптар саясий чечим кабыл алганын эске алып, бул долбоорду ишке ашыруунун өзгөчө маанисин белгиледи. Бул багытта үзгүлтүксүз иштерди жүргүзүү жана министрлик тараптын Кыргыз темир жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын ишмердигине көзөмөлдү күчөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. Муну эми биз бүтүшүбүз керек. Күрөсөм ордуна жылды бул. Саясий чечим мына кабыл алынды бул боюнча. Эң жогорку бийик деңгээлде. Мына кечеки пандемия болгондо бүт мамлекеттер жолун жапканда мына Кытай Республикасы жолун жапты. Биз темир жолу жок, же океан, же
деңизге чыга турган жолубуз жок. Биз мына камалып калдык да. Бир эле экономика эмес, элибизди тамак аш менен камсыз кылуу маселеси коркунучтуу болбоду. Муну менен эң керектүү азык-түлүк менен камсыз кылуу маселеси абдан чоң коркунучтуу болду да. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол аба менен суудай керек экен. Бунун үстүнөн такай иш алып барыш керек. Аймактардагы ички жолдорду жакшыртуу маселесине токтолгон мамлекет башчысы алыскы бийик тоолуу аймактардагы жолдорду суук аба ырайы баштала электе тез арада жай мезгилинде оңдоо жана куруу иштерин баштоо керектигин белгиледи. Бардык райондордо курулуш иштери бирдей калыпта жүргүзүлүшү керек. Алыскы бийик тоолуу райондо жайгашкан райондун борборлорун этирак башташ керек да, аяка суук эрте түшөт да. Мына кээ бир жерлерде кечирээк болуп калып, анан жолдун сапатына да абдан чоң таасирин берет. Ошон үчүн биринчи алыскы бийик тоолуу райондогу жайгашкан райондун борборлорун баштасаңар, мына ысык мезгилинде, мына күн аба жакшы болуп турганда. Бул токтобош керек да, бирок баардыгына бирдей болуш керек. Бирөөнө көп, бирөөнө аз болбош керек. Акча жетерлик 2 км, 2 км, 3 км баардыгы бирдей болуш керек да. Анан бирөө бүтүп, бирөө бүтпөй, бирөө калып калбаш керек. Президент Сооронбай Жээнбеков бул багытта өткөн жылы жакшы иштер жасалгандыгын канааттануу менен белгиледи. Кээде калктын нааразы болуп жаткандыгы негиздүү экенин айтып, ошондуктан курулуш иштеринин сапатына көзөмөлдү күчөтүүгө чакырды. Ошондой эле жол иштерине атамекендик компанияларды тартууну сунуштады. Сапаттарын баарын караш керек да. Кээ бир жерлерде мына ошодон нааразылык болот да. Акчаны, акча каражатты мына асманга сапырып атышат. Сапаттуу кылбай бир жылда 2 жылдан бузулуп калат деген дооматтар да жок эмес, бар. Бирок эми биздин өзүбүздүн дептер өзүбүздүн компанияларга бериш керек ички жолдор, үйрөнүш керек алар да. Ошон өзүбүздүн компанияга бериш керек да, Кыргызстандын компанияларына ички жолдорду. Ошондой болот дейсиңерби? Мока положение боюнча 3 км райцентрлерде 152.9 км каралган, где то 23 шаар, 40 район кирген ичине. 500 миллион сомдон 100 миллион алдык. Бүгүнкү күндө бүт эмелердин баарын биз өзүбүздүн дептердин күчү менен жасайбыз. Только бир отдаленный райондордо, где дептердин мүмкүнчүлүгү жок жерде, бир 2-3 жерде подрядчикти алабыз. А так 98% өзүбүздүн күчүбүз менен салабыз. Транспорт жана жолдор министри үстүбүздөгү жылда өлкөнүн 23 шаарында жана 40 районунда 153 км ички жолдорду куруу жана оңдоо иштери мерчемделгенин билдирди. Бул максатта 500 миллион сом пландалып, анын 100 миллиону бөлүнүп берилген. Жанат Бейшенов белгилегендей, жумуштун басымдуу бөлүгү жол тейлөө ишканаларынын күчү менен ишке ашырылат. Автандил Бактыбеков, Жумоо Исманалиев, СТВ. Вице-премьер-министр Аида Исмаилова улуттук хирургия борборуна жана шаардык перинаталдык борборго аталган медициналык мекемелерди коронавирустук инфекцияга чалдыккан бейтаптар үчүн кайрадан түзүп чыгуу үчүн алардын мүмкүнчүлүгүн баалоо максатында барды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Эксперттер тоо менен биргеликте Аида Исмаилова учурдагы абал менен таанышып, мекемелердин жабдылышы, квалификациялуу медициналык көмөк көрсөтүү, атап айтканда интенсивдүү терапия тейлөөсүн көрсөтүү мүмкүнчүлүгү менен таанышып чыкты. Улуттук хирургия борборунда медициналык кызматкерлер калкка ыкчам хирургиялык көмөк көрсөтөт. Ошону менен катар 40га жакын орун коронавирустук инфекциясы өтүшүп кеткен бейтаптар үчүн бөлүнгөн. Шаардык перинаталдык борбор номер 2-чи төрөтүйүнө тийиштүү кош бойлуу аялдарды да кабыл алат. Ал коронавирус инфекциясына чалдыккан бейтаптар үчүн толугу менен кайрадан түзүлгөн. Башка мамлекеттик клиникаларда калкты тейлөө үчүн кайрадан түзүлгөн бөлүмдөрдү сунуштамакчы. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму COVID-19 илдетине каршы күрөшүү алкагында Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигине жеке коргонуу каражаттарын тапшырды. Жеке коргонуу каражаттарынын партиясында 46200 бет коргоочу калканыч, 14600 коргоочу көз айнек, 57000 халат, 150000 респиратордук бет кап бар. Гуманитардык жардамдын жалпы наркы $508000 түзөт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлү доктор Танисим Атар дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму саламаттык сактоо системасынын өзгөчө алдыңкы катарында эмгектенген медициналык кызматкерлерди колдоо үчүн 10 тоннадан ашык жеке коргонуу каражаттарын саламаттык сактоо министрлигине тапшырды деп өз сөзүндө белгилеген.
Бишкек шаарындагы 2 түнкү стационар түн ичинде 608 жаранга медициналык жардам көрсөттү. Бул тууралуу шаардык мэриясынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык түндө 2 стационар 608 жаранды кабыл алды. Алардын ичинде 246 жаран инфузия терапиясынан өтүштү. 348 медициналык кеңеш алды жана 7 адам ооруканага жаткырылды. Каза болгондор катталган жок. Бирок эртең менен стационарга келе жаткан жолдо 2 жаран илдеттен каза болуп калды. Стационардык кычкылтек концентраторлары жана пульсоксиметрлер менен камсыз болгон. Алсак түнкү стационарларда 51 кычкылтек концентраторлары иштөөдө жана 5 дарыкана медициналык жардам көрсөтүүдө, деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, 2 түнкү стационар кечки саат 20:00-дон таңкы 8:00-го чейин иштеп жатат. Ал жерде дарыгер, медайым, санитар, ординатор жана ыктыярчылардан турган топ жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн күрөшүүдө. Ошондой эле бүгүн Каражыга жаңы конушунда жайгашкан Салтанат ресторанында 45 орунга ылайыкташтырылган түнкү стационар Талас жаштар ынтымагы уюмунун колдоосу менен ачылды. Чүй облусунда эпидемиологиялык кырдаал оор. Айрыкча Бишкек шаарынын четинде жайгашкан Аламүдүн жана Сокулук райондорунда коронавируска кабылгандардын саны өсүп жатат. Учурда облустун ар шаар райондорунда күндүзгү стационарлар ачылып, калкка кызмат көрсөтүүдө. Ал жайлар мамлекеттик бюджеттин жана ыктыярчылардын жардамы менен керектүү жабдыктар менен камсыздалууда. Ошондой эле облуста 118 ыкчам байланыш кызматы иштеп жатат. Илдеттин кандайдыр бир белгилери байкалса, тургундар аталган кызматка байланышып, дарыгерлерден кеңеш алып алышат. Бүгүнкү күндө эпидемиологик абал оорлоп кеткен, сиздер билесиздер, оорулуулардын саны көбөйүп жатат күндөн күнгө. Бирок ошого карабастан ушу жергиликтүү уюмдар менен, мамлекеттик уюмдар менен, спонсорлордун жардамы менен, волонтерлордун жардамы менен бүгүнкү күндө ушул медициналык жардамды элге толук кандуу көрсөтүш үчүн күндүзгү стационарлар ачылган. Ар бир айылда ушу элдин жардамы менен ачылып, ошол жерде дарыгерлер күнүгө 8-ден 8-ке чейин элдерге кеңеш берип, ошол жерден медициналык манипуляцияларды жасап жатышат. Эгер ооруга мүнөздүү белгилер байкалса, дүрбөлөңгө түшпөй дароо өздөрүнүн дареги боюнча тиешелүү үй бүлөлүк медициналык мекемеге же болбосо күндүзгү ачылган стационардык борборлорго кайрылуу зарыл экенин дарыгерлер эскертишет. Себеби бүгүнкү күндө ооруп калган жарандар өз алдынча тааныш билиши, интернет баракчаларында көрсөтүлүп, айтылып жаткан кеңештерди угуп көрүп, өз билемдике салып дарыланып, анын жыйынтыгы терс экенин ак халатчан дарыгерлер эскертишүүдө. Үйдөн самолечение кылбаңыздар. Чоңдон чоң сураныч. Анткени үйдөн мынакей мен имбирь ичип жаттым, хрен ичип жаттым, чесночный суу ичип жаттым. Анан кийин дексаметазон менен кошулган бир аскорбинка менен капельница алдым эле 3 күн жакшы болуп калгам. Эмнеге азыр жаман болуп атам деген суроолор көп болуп атат. Туурап түшүнүңүздөр. Бүгүнкү күндө 10 күн үйдө дарыланган, маган эффект болбой калгандан кийин мен больницага келип атам деген жарандар дагы көбөйүп атат. Биздин тырмактай таласка бул мындайда бүгүнкү күндөгү биз өлүм көрсөткүчтөрү өтө бийик болуп атат. Атаңыздар, же апаңыздар, чоң атаңыз, чоң энеңиз сал сыркоолоп калганда эле алып эле дневной центрге жөнөңүздөр. Ошол жерден дневной центрдеги специалисттер консультациясын берет, туура лечениясын жазып берет. Туура лечение жазылса, бул пациенттер сактап кеткенге, сактап калганга шанстар аябай бийик. Жай мезгилине карабастан адамдардын көпчүлүгү грипп сыяктуу болуп тумоолоп жаткандыктарын айтышат. Бирок бул кадимки сасык тумоо эмес. Коронавирустук инфекцияны козгоп чакырган өпкө илдетинин түрү. Эгерде адамдын дене табы көтөрүлүп, дем алуусу оорлошсо, обочолонуп, үй бүлөлүк дарыгерден кеңеш алуусу кажет. Өзүн өзү дарылоонун кесепети оор. Андыктан сөзсүз түрдө дарыгерге текшерилип, андан соң гана дарылануу керек. Мындан сырткары боюнда бар болочок энелер өздөрүнө жакшы карап, бул илдеттен сактанып жүрбөсө иштеги түйүлдүккө дагы терс таасирин тийгизет. Ошондой эле коронавирус инфекциясын жуктуруп алган 4-5 эне төрөт бөлүмүнө кайрылып, аларды өз учурунда туура дарылап сакайып үйлөрүнө чыгып, айрымдары аман эсен көз жарып алышты, дейт дарыгерлер. 13 оорулуу ошо база ачылгандан бери 13 оорулуу өтүп кетти десек болот да. Ооруу башталгандан бери боюнда бар аялдардын ушул оору менен ооруганы азыр учурда уже көбүрөөк болуп баштады да, жаңы көбөйүп баштады. Бизден бир 4-5 дарылан чыкты,
Аларды жоготолабыз деген аябай коркунуч пайда болгон. Кудайга шүгүр, ичинен айыгып жакшы болуп үйүнө кеткендер да бар. Боюнда бар эки кишиге тең жоопкерчиликтү, ал эки эсе, үч эсе өзүн эртерээк дарыгерге кайрылыш керек дагы. Керектүү дарыларды алыш керек. Белгилүү өтсөк өпкөнүн сезгенүүсүнө кабылгандар акыркы күндөрү кескин көбөйдү. Буга шаардык тез жардам кызматына дем алуусу оорлошуп кыйналган. Жарандардын тынымсыз телефон чалуулары далил. Илдетти жеңүү үчүн бардык жарандар жоопкерчиликтүү болуп, өз саламаттыгына аяр мамиле жасап, болушунча сактанып үйдө болуулары зарыл. Эгерде зарыл жумуш болбосо, үйдө отурганы сел оң. Баягы айла жоктоо эле чыкпаса, а так үйдө отурганы соң да. Ошо үйдө болгула деп мен элден суранып кетер элем. Масканы дайым эле кийип жүрөбүз. Карантинде болсо эч жака айылдабай, чыкпай, үйдө отурабыз. Бүгүн банкка кредит өкмөкмүн. Пенсиямды алып кредитти өкүп кетип баратам. Ошо элди дагы ошого чакырат элем. Карантин убагында үйдө отурушсун, эч ким эч жака айылдабасын. Мына оорутумо күчкак күчөп атат. Элиме аманчылык, ушул тумоонун аттап-уттап өтүп кетишин каалайм. Мындан тышкары туура тамактануу дагы ооруну жеңүүгө себеп болот. Дегенибиз витаминдүү жашылча жемиштерди көбүрөөк жеп, ошол эле учурда жаш малдын этинен кайнатылган шорпо ичип, эттүү тамактарды көп колдонуу менен организмди чыңдоого болот дешет дарыгерлер. Ооруган кишинин рациону жакшы болуш керек. Күнүнө 4-5 маал тамактануу керек. Анан албетте бул жерде жалаң эле суу менен жатып алган болбойт ооруган кишиге. Суусундукту көбөйтүш керек. Азыр специалисттер айтып атат, мурун мисалы өткөн жумада биз 3 литрге чейин, 2,5 литрге чейин суусундукту көбүрөөк ичиңиз десек, азыркы учурда 5 литрге чейин суусундукту көбөйтсөк болот. Эттүү тамак албетте болуш керек. Сүт азыктары, анан таттуудан баш тартат элек да. Баш тарткан жакшы болот эле. Мен медик катары айтып кетем, анткени таттууну бүгүнкү күндө ошол вирустун тамагы деп белгилеп атат да. Если сладкого, углеводов много в рационе, это еда вирусов деп. Ошондуктан правильное сбалансированное питание, белковая пища, створожная молочная пища, бул албетте бул жакшы нерсе. Андыктан жогоруда айтылган ак халачан дарыгерлердин кеңешин угуп, ооруп калган адам үйдө өз алдынча дарыланбастан дароо дарыгерге кайрылуусу керек. Айгерим Дүйшөбаева, Чыңгыз Бокошов, Равил Намазалиев, Талаш шаары. Кыргызстанга бүгүн Авиатрафик авиакомпаниясынын чартердик рейси менен Новосибирск Бишкек каттамы боюнча 183 жаран, анын ичинде жаш балдар кайтарылды. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги кабарлады. Жүргүнчүлөрдүн тизмеси Кыргызстанга кайтууга муктаж болгон жарандардын берген кайрылууларынын кезеги боюнча түзүлгөн. Алардын катарында кош бойлуу аялдар, жаш балдары бар аялдар, улгайган жарандар, медициналык операцияга жасаткандар, ошондой эле Россиянын Сибирь федералдык округунун жогорку оку жайларында окуган 73 кыргызстандык студенттер бар. Ошондой эле аталган борт менен мекендештердин жардамы катары жалпы суммасы 185 миң рубльды түзгөн медициналык дары-дармектерден жана керектүү жабдуулардан турган гуманитардык жардам келди. Чет мамлекеттерде жүргөн жарандарды Кыргызстанга кайтарып келүү маршруттарын издөө боюнча иштер улантылууда. 2020 жылдын 13 июлда КМШ өлкөлөрүнүн биринде өзгөчө оор кылмыш жасаганга айыпталып, эл аралык издөөдө жүргөн Хизбут-Тахир уюмунун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттин комитети билдирди. Маалыматка ылайык, 35 жаштагы АА аттуу адам Бишкек шаарынын аймагында диний экстремисттик уюмдун деструктивдүү идеологиясын жайылтууга активдүү катышкан. Учурда тергөө амалдары жүрүп жаткан адам КМШ өлкөлөрүнүн биринде өзгөчө оор кылмыш жасаганга айыпталып, эл аралык издөөдө жүргөндүгү маалым болду деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Азыркы учурда кармалган адам УКМКнын убактылуу кармоочу жайынына киргизилген, тергөө амалдары уланууда.